Негизинен кыскасы айтайын, бүгүн аябай жакшы күн экен. Бүгүн Арапа күнү, эртең болсо Жараткандын эң Рамазан күнүнүн биринчи күнү болуп атат. Баардык ошондуктан мен ойлойм, Кыргызстанды куттуктап кетем. Негизинен айтканда, мына бүгүн 2,5 айдай отурдум ушул Октябрь окуясы боюнча. Аны баарыңа маалым болгондой, мен Кой Таш окуясы болобу, октябрда болгон окуя болобу, өзүмдүн ошол күндөгү кыймыл аракетим жергебизде тынчтык, туруктуулук болуш үчүн баардык аракетим, тажрыйбамды жумшагам да. Кан төгүүлөр болбош керек, болбос үчүн, ошондой эле талап тоноочулук болбошун деп туруп, мен ошол жасаган, ошол күндөрү жасаган кыймыл аракеттериме баардыгына мага жакындан жардам берген ошол күндөрү милиция кызматкерлери, күч органдарынын структуралары, дагы катардагы айрыкча милиционерлер, офицерлер, ошону менен бир катар мына Октябрь окуясында болсо, бул айрыкча жаштарга, ошол элдик кошунду түзүп, жакындан мага жардам бергени үчүн ыраазычылык билдирем. Ардагерлерге дагы, мен ойлойм, ошону менен катар силерге дагы, массалык маалымат каражаттарына дагы, азыркы учурда, акыркы күндөрү мени жакындан ушул моралдык жактан дайыма колдоп жүргөн өзүмдүн тарапташтарыма ыраазычылык билдирем. Баарына жергебизде тынчтык, туруктуулук болсун. Мен акыйкат, чындык үчүн дайыма турганмын, мындан ары дагы эле ошол сапаттан кайтпайм. Дайыма мен ойлойм, убакыт келгенде көрөсүздөр, баардыгы мен айткандай болду. Кой Таш окуясы боюнча бүгүнкү күнү алар каякта? Күнөөкөрлөр баардыгы качып жүрөт. Октябрь окуясы боюнча да дагы мен айтарым, убакыт сааты келет, бул кылмыш иштин немеси жок да, аягы чыкпайт. Баардыгы кылган иштерим жакшы, жакын арада, мен ойлойм, баардыгы жай жайына коюлат деген. Рахмат.